Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгы кыргыз милициясынын 100 жылдыгына карата ардагерлер менен жаш кызматкерлердин жолугушуусун өткөрдү. Бүгүнкү күндө кыргыз милициясынын 100 жылдык майрамы ардагерлердин жана өздүк курамдын майрамы десек болот. Бул майрамды биз өзүбүздүн ишибиздеги жетишкендиктер менен ар тараптуу коомдук сактоодогу ийгиликтер менен толугубуз керек. Биз ошого келе атабыз. Бүгүнкү күндө республика боюнча ошо кыргыз милициясынын 100 жылдыгына байланыштуу 100 курулуш, андан сырткары почти 1000ге чукул автомашина, анан санариптешүү айтор ар тараптуу биз ийгиликтер менен имараттарды куруп атабыз. Кызматкерлердин формаларын, кийим-кечектерин, транспорттордун баардыгын тең бүгүнкү күндө камсыз кылдык. Эми Кудай буюрса ошо ардагерлердин дагы пенсиясын көтөрүү маселеси Кудай буюрса чечилген турат. Жолугушуунун максаты негизинен тартип сакчыларынын улуу жана азыркы муунунун башын кошуп тажрыйба алмашууга багытталган. Ардагерлер кызмат өтөгөн жылдары топтогон бай тажрыйбасы менен бөлүштү. Мен ойлойм, мындай иш-чара абдан жакшы. Кызматкерлер бири менен бири жакындан таанышып, ардагерлер менен таанышып, бул келген ардагерлер дагы өздөрүнүн акылын асатын жаш кызматкерлерге айтып, жакшы иштегиле, жакшы жүргүлө, жүрүм-турумуңөр жакшы болсун деген жакшы ниеттерин айтып атышат. Мени дагы ошол абдан кубандырат. Ушундай иш-чаранын бат-бат өтүп турганы жакшы. Берде ардагерлер ошо Чүй областынын өздүк курамдарынын баары чогулуп, абдан жакшы маек өттү. Ошо милициянын Кудай буюрса алда келе аткан 100 жылдык мааракесине карата биз дагы ушул генералдар келип, ушул ардагерлер келип, ушул өздүк курамга өзгөчө жаш кызматкерлерге өзүбүздүн акыл насааттарыбызды, тарбиябызды, биз кандай служба кылган ушулардын баарын айтып бердик. Жаш милиция кызматкерлери ардагерлер айткан насааттарды кызыгуу менен угушту. Иш-чара муундар ортосундагы байланышты чыңдоо жана устат-шакирт маселесин жандандырууга багытталды. Айгерим Дүйшөбаева, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.